Rahmat Mirhan Sıkkıç. Murat Usadır Nurbocoç. Sizge, men en negizgi soruğumu derim gelip. Siz bilen, biz 2010 yılı deputat bolup Adajuktan şaylanıp kelgenbiz. Ошол учурда жогорку кеңеште комиссия түзүп кумтор маселесин көтөрүп, сиз ошол комиссияны жетектегенсиз. Жана ошол жерде бир топ олуттуу маселелерди көтөрүп чыгып, ошонун айынан колдоо таппай жогорку кеңеште 35 депутат калып кеткенбиз ошол кезде. Бүгүнгө чейин бул аталган маселе чечилбей келет. Эгерде бүгүнкү күнү ошол коомчулук карап турат, депутаттар карап турат, ушу эл карап турат, ошонун көзүнчө бир ачык айтып койсоңуз, сиз аягына чейин ушул кумтор маселени аягына чейин чыгасызбы? Сиздин жооңузду уккум келет. Кумтор маселесин биз 2012 жылы көтөргөнбүз. Комиссия түзүлүп, комиссиянын башчылыгына мен дайындандым. Текшерип келип, жогорку кеңешке токтомдун долбоорун чыгарганбыз. Ал долбоордо Кумтор толугу менен кыргыз мамлекетине өтсүн деген долбоор болчу. Бирок тилекке каршы колдоо таппай 35 депутат макул, калгандары каршы болуп өтпөй калган. Ошон мамлекетке өтпөй калган. Андан кийин биз митинг уюштуруп, элге ошо Кумтор боюнча маалыматты жеткирүү максатында митинг уюштурганда башаламандык болуп кетип, Камчыбек Ташиев, сиз жана мен үчөбүз камакка түшкөнбүз. 9 ай жатып кайра чыкканбыз, акталып. Андан кийин мен ушу чет өлкөгө чыгып кеттим. 2017 жылы кайра келатып камалдым. Мына кече жакында чыктым. Мен түрмөдө жатканда адвокатым аркылуу журналисттер ушу Кумтор боюнча суроо жөнөткөн экен. Позициясы дагы деле ошол бойдонбу же жокпу деп. Мындан бир 2 жыл мурда архивди карасаңыздар болуш керек, ушу Суперинфону колсо керек эле. Мен ошол жерде жазгам. Кумтөрдү дагы деле мамлекетке алуу позицияңыз кандай деп суроо берген экен. Мен ошол жерде жооп бергенмин. Азыр мурда 8 жыл мурда алсак болот эле. Азыр кеч болуп калды деп. Анткени ушу 8 жыл мурда алтындын запасы көп болчу. Андан бери 8 жылдан бери казып эми калбай деле калды. Аны алыштын кажети жок деп берген. Андан көрө ошол аягына чейин иштетип центра колду. Ошол жердеки жана бузулган тоолорду калыбына келтирип баарын ошентип кеткени туура болот деген оюмду билдирген. Мен бул маселени биринчи ушул маселеден баштаймын. Аны алабыз мамлекетке деген андай ой жок. Азырынча мен ошол айткандай. Бирок сөзсүз түрдө чакырып, сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, кыргыз мамлекети, Кумтор Кыргызстандын мамлекетине иштетебиз буюрса. Аны эми сүйлөшүүлөр жолу менен. Коомчулукка мен так айтып коеюн. Бая бийликке келип турганан кийин Кумтөрдү албай калыптыр, оюдары өзгөрүп кетиптир деген пикир болбош үчүн мен так айттым. 2 жыл мурда ал позициямдан кайткам, анткени алтындын запасы түгөнгөн. Мен дайыма ушу маалымат алып жаттым түрмөдө дагы. Ушу былтыр бекен же мурдагы жыл бекен мына сиздердин өкмөт башчы ким менен? Абылгазиев. Абылгазиев бая Центральный карьердин алтыны бүтүп, башка жактан 16 000 гектар жер берип, жаңы жерди каза баштады да. Мен ошон үчүн Центральный карьерден алтын бүткөнгө байланыштуу мен ошол интервьюну бергем. Азыр алыштын кажети жок Кумтордун мамлекетке деп.